Ооба, камера даярбы? Мен Арсен Султанов. Бүгүн биз Айдана Деканын жаңы клибин көрүүгө даярбыз. Таң маанай программасы үчүн буюрса келген конокторду биз оюндарга даярдайбыз. Шоу бизнес өкүлдөрү биз менен ойношот. Алар же утат, же утулат. Чогуу көрөбүз. Клип «Жигитке» деп аталды. Кайсыл жигитке, кимге? Бул название, бул ырдын атын койгондо аябай көпкө ойлогонбуз: жигитти эмне кылсак же жөн эле «Жигит» десек. Анан «Жигитке» бир башкача да, вроде бы жигитим, бирок жигитке да еще аябай мындай двусмысленный болуп. Анан мен ойлодум, мындай кызуу туудурат болуш керек ушундай название. Анан ошондуктан «Жигитке» деп атадык. Бул вроде менин жигитим дагы эмес, анан бирок жаккан жигитке да, ушундай сыяктуу. Ошондо ал кандай болуп калат? Мындай, мисалы, өзүмдүн жигитим болсо, «Жигитиме» деп жазмакмын да. Бул болгону мындай жаккан жигитиме да. Ошон үчүн жаккан жигитке. Жаккан антип айтпайбыз, ошон үчүн «Жигитке». Менин оюмча, телекөрүүчүлөр эми түшүнөт болуш керек деп. Кудайым мага жолуктуруп, муну үчүн өмүрүмдү ардап беришке. Менин баатырым, менин ишеничим ал жигит. Дегеним өмүр бою мени менен ал жигит. Сырларымды терең катан түбү кылып ал жигит. Ойлонбосо түнгө кетет калганда чал жигит. Сүйөмүн сени. Азыр бизде оюнубуз бар, даярсызбы? Бияктан дагы оюн болот? О, бул жактан дагы оюн. Биз оюнга азыр жаныбызга бир кыз керек. Азалия, мүмкүнбү, бул жагы бир аз жылып алалы? Бул жака жылып алсаңыз, сиз бул жака, сиз бул жака. Бул жака бир аз ортону ачыш керек. Азалия, кандайсыз? Жакшы. Жакшысызбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыз? Уже типа снимается? Да, уже снимает. Азыр оюн бар, оюн бар. Ким утулса, приседание кылат, суроого жооп бериш керек. Эки татынакай кыздын ортосунда Арсен Султанов. Биринчи суроо: кайсыл айда 28 күн бар? Февраль. А, бар, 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 бар. Кайсыл айда 28 күн бар? Февраль. 12 айда тең бар. Макс байке утулду. Отжимание бешти, биринчи беш сразу эле, ооба. Кол эмес эч жака. Мен билем. Бир, эки, жок, болбой калды, токтой туруңуз, болбой калды, Макс мырза. Бир, бир. Кайсыл айда 28 күн бар? Февраль айында, бирок баардык айда бар да 28. Ооба. Көчөдөн жашыл адамды көргөндө эмне кылыш керек? Эмне кылганда? Көчөдөн жашыл адамды көргөндө. Жашыл? Жашыл адамды? Инопланетянин деп кыйкырыш керек. Жашылбы? Эмнени ойлоп кеттиңиз сиз? Мен беттери зеленка адамды көрүп эстеп кеттим да просто. Жашыл адамды көргөндө жолдон басып өтүш керек аркы жолго. Бул албетте светофор, ооба. Жашыл адам көргөндө бул светофор да, өтүп кетиш керек. Адам ал эчи. Ооба. Эмне кылыш керек? Адам көргөндө өтүш керек. Каяктан? Жолдон, светофордон. Ооба, туура. Сиздики туура эмес. Беш отжимание, эчтеке болбойт да. Бир, эки, үч, төрт, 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 беш, алты, жети. Макул, болду, жети. Кийинкиси: кайсыл сөз бул жерде ашык? Самолет, пароход, вертолет жана чымчык. Пароход. Эмне үчүн? Анын канаты жок. Бирок бул, тилекке каршы, туптуура. Молодцы, куттуктайбыз. Самолет, вертолет. Пароход. Пароход, чымчык. Пароход, походу. Пароход. Албетте, бул жерде экөөңүздөр тең туура. Албетте, чымчык, бул техника эмес. Албетте, бул туура эмес, бул пароход. Анткени самолет, вертолет, чымчык учат. Абада учат. Ошондуктан приседание керек. Оюн деген оюн канча жолу кылыш керек? Канча жолу кыласыз? Бул така менен мен азыр спорт залда болсом, 100гө чейин эле жасап кое берем. Спорт тармагындабы? Ооба, бир, 10го чейин. Макул. Макул, кеттик. Бир, эки, үч, баштайсызбы? Бир, эки, үч, төрт, беш, жети. 16. 16. 99. Ошондой, все, бүттү. Чоң рахмат сизге. Рахмат. Ооба, көрүшкөнчө. Ыраазычылык билдиребиз. Неге мен, жаным, сени мынча сүйдүм ай? Мен өзүңдү күтүп келемин тажабай. Тыш, тыш. Деппи. Мен Арсен Султанов. Биз бүгүн жаңы клип. Даң, даң.